Назира Айтбекованын шок кылган чечинген сураттарынан кийин көп атпай эле блогер Ажара Алишерова дагы жарым жалаңач сураттарын социалдык тармактарга жарыялап, алдына төмөнкүдөй пост жазган. Себеби бизди бирөөнүн тандоосун сыйлаганды билишпейт. Ар бир адам өз жашоосун кантип жашаарын өзү билерин, өзүнүн ой жүгүртүүсү, көз карашы менен жашаганга акысы бар экенин элдер түшүнбөйт, баары эмес, алар аздарына окшоп, эл эмне дейт, уят деген принциптер менен баары жашашы керек деп ойлошот. Биздин ата бабабыз ушинтип жашашканбы? Дешет. Биздин ата бабабыз мусулман болгон эмес. Алар шаманизм менен жашаган, таштарга, атторго сыйынып. Бирок кийин аздарыны ислам динин тандап алышкан. Алар да тандап болгон. Бирок эмнеге азыр бизде тандоо жок? Биз менталитет, үрп адат, салт санаа менен жашаганга милдеттүү эмесбиз. Биз мыйзам менен жашаганга милдеттүүбүз, деп билдирүү калтырган.